Жана ошондой эле жахилияда дагы бир бөлүгүндө уруш талашып кетсе же келише албай кетсе, ошол нерсени чечүүдө Аллахка же пайгамбарларына кайтпастан кимдерге барган? Ошол коомундагы бир адаттарга кайткан, же бир салттарына кайткан, же бир туура эмес өздөрү коюп койгон эрежелерге кайткан. Ал эми шарият эмне дейт? Шариатта эй адамдар, силер талаш тартсаңар Аллахка, Аллахтын элчисине кайтаргыла. Мына ошондо туура чечим болот. Ар кандай ырым-жырымга эмес, ар кандай бир адаттарга эмес, адамдардан токулуп калган эрежелерге эмес. Талашасыңбы, тартышасыңбы, пикир келишпейсиңби? Эмне маселеде талаш тартышып кеткен болсо, ар ким өзүнүн оюн айта берсе, биригүү жок. Биригүү мына ушул шарият койгон жол. Аллахтын китеби, пайгамбар алейхиссалату вассаламдын сүннөтү. Ниса сүрөсү 59-аят. Алла Таала айтат: "Фа ин таназатум фи шейин фаруддуху илаллахи ва расул ин кунтум туъминуна биллахи вал яумил ахир." Эгерде силер талаш тартышып кете турган болсоңор, Аллахка жана Аллахтын элчисине кайтаргыла. Эгер силер чын эле Аллахка жана Аллах ахирет күнүнө ишенсеңер.